Күндө бизге кезектеги гуманитардык жардам келди. Бул 10 концентраттык кислороддук концентрат. Мунун бүгүнкү күндө Алматыдагы, Казакстандагы, Нур Султандагы ушул биздин кыргыз жарандар чогулушуп, өздөрүнүн жардамын көрсөтүп атат. Буларга, чынын айтканда, ушундай кыйынчылык мезгилде кыргыз элине жардам берип, кыргыз элине ушул оорудан батыраак айыгып кетсин деп бүгүнкү күндөгү жасап аткан жардамына ушул саламаттык сактоо министрлигинин атынан, Кыргызстандын атынан чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына, бүгүнкү күндө бизде Кыргызстанда азыр 1000ден ашык, значит, бизде запасыбыз бар. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, азыр үч жаңы больница куруп атат. Бул Нарында, Ошто инфекционный больницалар жана Бишкекте. Андан сырткары тогуз больницаны перепрофилировать этип, инфекционныйга капитальный ремонттон жүрүп атат. Ошолорго специально ушул концентратты кармап отурабыз. Ошол коюп, бөлүп, ошол жерде, мына, Кудай буюрса, экинчи этабы болбосун, бирок ошого карабастан экинчи этапка даяр болуш үчүн ушундай биз өзүбүздүн запаста кислород концентратты кармап отурабыз. Ошондой эле бүгүнкү күндөгү концентраттарды ошого керектүү райондорго, керектүү жерлерге жеткиребиз. Кайсы медициналык учрежденияден заявка түшсө, ошолорго бөлүп беребиз.